Kutmandu, geçinizler menen урматтуу теле көрүүчүлөр. Баяртадан айтып келген биздин жашообуз эртеңки жомок. Илгерки жомоктордун бардыгы бүгүнкү чындык. Мына ал мезгил сабактар китебинде жазылган сезим талдоолукту кыргыз эли илгертеден байырлап келген, сезип келген. Адамдын денесиндеги ар бир клетка аң сезимдүү. Алтуу сезүү сезимдерине өтө бай. Бирок ага тоскоол болгон мээбиздеги түмөндөгөн тоскоолдуктар бар. Ошо тоскоолдуктардын бардыгы биздин оюбуз менен жаралары. Бүгүнкү күндө көп нерселерди айтып келебиз. Адам өзгөрүш керек. Адамдын жан дүйнөсү өзгөрүш керек деп. Алтынбек Исмаилов деген жаш таланттуу акыныбыздын мындай бир саптары бар. Байка кыргыз, башка турмуш башталууда, баткак кечкен кадамдар ташталууда, кампайып чыт курсагың тойгон менен корком-корком жан дүйнөң ачкалууда. Ала кучту атына таш керек, адамсыңбы, адамча жашаш керек. Жакшы турмуш өз эле келип калбайт, жан дүйнөгө төңкөрүш жасаш керек. Ушул мезгил сабактарындагы маалыматтардын бардыгын кабыл алган кыргыз баласы жан дүйнөсүнө төңкөрүш жасаш керек деген биздин бирден бир милдетибиз. Кыргыздын өзүнүн касиети, кыргыздын сезим талдоолугу, кыргыздын аруулугун бүгүн биз даңазалап айтып келебиз, ошол жөнүндө сөз болмокчу. Илгертеден, байыртадан, Манас атабыздан келаткан, ар бирдин каныбызда сөөгүбүзгө сиңген касиеттердин бүгүнкү күндө чындыкка чыгаар доору келди. Кыргыз деген ким? Кыргыздын касиети эмнеле? Мына ушул тууралуу сөз кылмакчыбыз бүгүн. Мейманыбыз Булбулбек Осмонкулов. Ушул кыргыздын касиеттери жөнүндө бүгүн сөздү баштайлы. Себеби кыргыз өзү башка элдерден өзгөчөлүгү бар. Каалайбызбы, каалабайбызбы? Бирөөлөр жактырабы, жактырбайбы? Бул нерсени биз билебиз. Башка элдер дагы муну билет. Өзгөчө кыргыздын ким экенин аябай жакшы билген коңшу Кытай эли. Байырдадан кыргыздын улуулугун сезип, туюп көп сырларды бүгүнкү күнгө чейин Кытайдын императорунун библиотекасында сактап келет, вактылуу катып келет. Ушул кыргыздын улуулугу жөнүндө сөз баштадык. Саламатсыңар. Кыргыздын касиеттери аябай көп түрдүү. Эмне үчүн биз өзүбүздү ушундай касиеттүүбүз деп эсептейбиз? Сөз деген жөндөн жөнүн айтылбайт да. Мисалы үчүн кыргызчылык деген бир түшүнүк бар да. Андай түшүнүк башка бир да калкта жок экен. Мисалы үчүн бир нерсени ооруп калса же бир нерсени сезип турган адамдар мунун кыргызчылыгы бар экен деп айтып атпайбызбы? Ал биз бир гана кыргыз түшүнөт анычы, кыргызчылыгы бар экен десе. А башкалар түшүнбөйт. Ошо окшогон касиеттер кыргыздарда көп. А касиет деген эмне өзүчү? Касиет деген бул адамдын пенденин чоң аалам менен же болбосо мындайча айтканда эми баарын эле Кудай таала деп коебуз эми чынында ал Кудайга жетиш аябай алыс. Андан бери ортодо көп дүйнөлөр бар, көптөгөн жашоочулар бар. Ошол маалыматтар каяктан келет? Вот ошол касиети бар адам ошо чоң аалам менен байланышы бар адам деп айтсак болот да мындайча айтканда. Ошол касиет ачылган убакта же шыгы дейбизби, таланты ачылган убакта ар кандай маалыматтарды ааламдан алган жөндөмдүүлүк же болбосо бир аян түрүндө эң эле бир мына эч ким тана албай турган кашкайган чындык бул манасчылык өнөрү. Манасчылык өнөрү башка улуттар да эмне үчүн андай өздөрүнүн эпосун аларды эле айтса болот эле да. Китеп окуганды үйрөнө элек, тамга тааный элек,
кичинекей балдар деле Манас айтып жатышат мисалы үчүн. Манас айтуу деген бул эмне? Манастын ичинде не деген жерлердин аттары, адамдардын аттары, даже адам эмес ошолордун аттарынын аттары мисалы үчүн. Манас Атакула, ошо Адашбай, жер суунун аттары мисалы үчүн вот ошол окуяларды айтып атканда Манасчылар байкап отсаңыз карта менен даптал келишет да. Бул ашууну ашты, тигил ашууга түштү, түндүктү көздөй келатат мисалы үчүн. Анын баарын окубасаң эч жерден информацияң, маалыматың жок болсо, даже кичинекей балдар жана жаш Манасчылар алар тамганын да тааныбайт да. Эми ошондой кудурет менен көрдүңүзбү? Ошончо информацияны токтобой канча саат кое берсең ошон саат айтып берет. Мына бул деген касиет, бул кыргыздын касиетиби? Эң чоң касиетин бири ушул да. А ошонун баары бизге өйдө, өйдөнкү ааламдан, чоң ааламдан кандайдыр бир байланыш ачылып, ошолор келет экен да. Ошо касиетти алып жүргөн адамдын өзгөчөлүгү вот ошол чоң аалам менен байланышка чыга билгендиги. Мына Манастардын, Манасчылардын эмесин айтсак, булар эң чоң күчтүү энергияны алып жүргөн инсандар дейт да, Манасчылар. Булар даже керек болсо убакыттын ар кандай чектерине саякатка кетип калат дейт. Эми ал саякат кеткенде денеси менен барып келбейт. Духовный мааниде, духовный планда булардын оюбу, немеси ошол Манас окуялары болуп аткан кылымга кетип калып атпайбы? Бул ошол нерсе, мисалы үчүн мындан мурунку өткөн нерселерден барып маалымат алып келип атат. Эпосту ташып атат бияка окуялардын кандай жүргөндөрүн баарын. Ал ошону убакыттын өткөн чагына саякат деп айтылат экен да. Алдын ала айтуучулар бар мисалы үчүн, көз ачыктар деп коебуз го, боло турган нерсени билип койгон нерселер. Булар көрсө убакыттын келер чагына мисалы үчүн саякат кетип калат экен да. Адам уктап жатканда дейт, адам уктап жатканда түш деген бул дагы аябай бир кызыктуу деме да, нерсе деген феномен, ушундай бир касиет да, касиет эмес, мындай бир явление да. Адам түш уктап жатканда дейт, жаны дейт, рух энергиясы бөлүнүп денеден саякатка кетет дейт, ааламга. Анан ошол сиздин рухуңуз, ошол жаныңыз эгер өткөн чакка кетип калса, сиз барып мурдагы өткөн чоң аталарыңызга же мурдагы болгон окуяларга аралашып калышыңыз мүмкүн. А эгер келер чакка кетип калса, боло турган нерсени, эртеңки боло турган нерсени, андан кийинки боло турган нерселерди билип алат экенсиз да. Бул дагы бир кандайдыр бир адамдагы болгон касиет. Мен ушундай касиеттер кыргыз элинде көбүрөөк пайда болушунун бирден бир себеби бул кыргыз элинин аруулук, жан дүйнөсүнүн аруулугунда дейт да, тазалыгында. Ошол ата бабадан берки Кудай Таала жерге жаратылгандан берки касиеттериңерди дейт уктатпай тирүү абалда, кыймылдуу абалда сактап калгансыңар. Анын баары дейт ошол силердин жашоо образыңардын кандай таза болгондугуна байланыштуу. А касиеттер кандай чогулуп адамга жармашат экен? Талант деген нерсе бар. Бул талант, бул адам төрөлгөндө кошо бериле турган бул инно жөндөмдүүлүк да. Ал кандай чогулуп берилет? Мисалы үчүн адам төрөлгөндө Кудай Таала тарабынан жан салынып атпайбы? Жан кирип атат да. Ал жаныңыз кайсыл ааламдан келет? Аны биз билбейбиз дечи эми. Бираз бар маалыматтар. Жылдыздардан келет экен, ар кайсы башка сфералардан. Анан ошо жан салынган убакта дейт дополнительный пучок энергия ошол таланттуу адамга кошо киргизилет экен. Немеси мүнөзү башка ушундай бир энергия да. Анан убагы келгенде бирок ошол талантты дагы жөн эле адамга сала бербейт экен. Тияктан карап турушат экен да, мындайча айтканда. Вот ошонун жанагы өткөн немелерде айтылгандай генетикалык чынжырчасында вот ошол касиетти ойгото турган мүмкүнчүлүк бар болсо, ал мүмкүнчүлүк деген эмне?
sizin geninizde oşol mümkünçülük oygonup kalışının birden bir nemesi sizin ata babalarınızda. Jet atalarınız mesela için üçüncü atanızda böyle bir oşolorda kasiyet bar bolsa mesela için ırçılık kasiyet, komşuluk şunday. Oşonu öde yaktagalar bilip anan kimnin kasiyeti kaçan açılış gerek, anan oşoga baylanıştı ondan git. Жанында дополнительный энергия салат экен адамдын жанына. Аны ууга келип денеңиз чоңоюп дегенде мындай акыл эсиңиз неметкен анан кийин бир күнү жана портал ачылып анан касиеттер ачыла баштайт да. Аны сиз өзүңүз билбейсиз. Мунун баары табигый түрдө өтө турган процесстер да. Талантты, касиетти сурап ала албайсыз, сатып ала албайсыз дегендей. Бул жөн гана сиздин ошол касиет geningizdeki bolgon mümkünçülüklerdi oygotu. Dep da düşünse bolat da bul kasiyet degen neken. Talant kosbeylüülüktü kalabayt degen bir yerde jazı var. Malumat. Şol jönde aytıңыз. Talant kosbeylikti kalabayt. Anın biyligi deyt özündө deyt. Özündө degени жана айтпадык ба талант туу адамга депантны энергия салынып анын ошол таланттын ээси дейт э. Көрүнбөгөн ааламда көзөмөлдөп турган вот ошол таланттуу адамдын устаты, мастери. Качан, кандай маалымат, кайсыл убакта берилиш керек? Ошону ошол маалымат берилген убакта, ошол маалыматты кабыл алган жана касиеттүү таланттуу адамдын жөндөмдүүлүгү, ошол маалыматты кабыл алуу жөндөмдүүлүгү туура келиш керек. Аруулук, тазалыгы туура келиш керек. Ошонун баарын неметип туруп, анан кийин ууга келгенде сааты келгенде анан информация энергия түрүндө тиги таланттуу адамга же касиеттүү адамга кирет экен. Мээсинеби же жан дүйнөсүнө иши кылып энергия түрүндө. Анан ошол энергияны өзүнүн касиети менен иштеп чыгып неметип материализовать этип анан кийин ошол маалыматтын характери кандай, мүнөзү кайсыл багытка багытталган. Анан ошого жараша анан жанагындай ар кандай маалыматтар ачыла баштайт экен да. Окумуштуулардын мисалында да ошондой. Окумуштуулар дагы сен кайсыл немени илимди изилдеп атасың. Анан ошого жараша да ал дагы жөн эле окумуштуу болуп калат да. Ошонун дээрсесимде бир күнү кызыкчылык ачылат да. Ушул ошол физика элеми мисалы физик болсо аябай кызыктай көрүнүп ошону изилдегиси келип ошол жөнүндө китептерди окугусу келип ошону үйрөнгүсү келип көрдүңүзбү ушундай немелер пайда боло баштайт шыктар пайда боло баштайт анан ууга келип акылынын немеси ошого жетишкенде кабыл алуу жөндөмдүүлүгү уже өсүп жетилгенде толгондо анан кийин маалыматтар түшүп илим болсо илим болуп сабак болсо сабак болуп жазуу болсо жазуу ыр болсо ыр болуп сүрөтчү болсо сүрөт тартып эргүү келет сүрөт илхом ачылат ошонун баары илхом деген бул жанагы портал да ат ошол таланттын ээси дейт тиякта дейт а мен эгер таланттуу адам болуп муну мен өзүм жасап атырмын деп жазсам бул анда мен таланттын ээси мен эмес экенмин да көрсө таланттын ээси тиякта экен да ошон үчүн таланттын ээси бирөө дейт аны талант алып жүргөн адам эмес да тиякта дейт да ошондой эле бул китепте дагы атамгүл өзүн мен жазган эмесмин дегенде шайдоот туура атамгүл болсо кагазга түшүргөн атамгүл Осмонкулова деп жазылган да жайсаң атаныныкы ошондой бүбү мариям эженин кайыптан алып кагазга түшүргөн бүбү мариям эже негизи мунун автору устаты жайсаң ата дегендей биз өткөн доорду сүйлөшүп атабыз өткөн доорду келечектеги нерселерди сүйлөп атабыз учур чакты сүйлөп атабыз мына ушул китепте мындай жазылган бар кааласаңар сырлар ачылмакчы кошо алсаңар өткөн доорду келер чакты учур чакты дейт да демек адам ошонун баардыгын билиш керек экен тек гана тарыхты билбестен бул тарыхты жазуу түрүндөгү тарых эмеспиз жазылбай калган бүгүнкүгө чейин жазылбай калган тарыхты айтып атабыз басып өткөн адамдардын кыргыздардын деги эле адамзатынын басып өткөн жолдорун
келечектеги боло турган каякка адамзат баратат. Отту доордон кийин алтын доорго баратканы жөнүндө айтып атабыз. Мына ушулардын бардыгын кыргыздардын өзүнүн баспай туруп баарын көргөн, көрбөй туруп көсөм сүйлөгөн касиеттүүлүгү боз үйдө отуруп алып эле бардыгын билип кыргыз өзү дегиле адамдан өзүнүн денеси жер деп турат экен, көкүрөгү көк деп тыбырчылайт экен. Көк деп тыбырчылап ошол жактагы ааламдагы жаңылыктарды алганга дайыма кыргыздын көкүрөгү дилгир ошого тартылып турат. Аны кабыл алгандар бар, кабыл ала албагандар бар. Ошону кабыл алып, ошону өрчүтүп кеткен адамдар касиеттүү адамдар. Бул башка улуттарда да бар, бирок көп кыргыздарда бар. Ошол эле кошуна элдерибизде бар. Ошол эле Японияда бар, ошол эле де Финляндияда бар, кай дүйнөнүн баардык бурунгучунда касиеттүү адамдар бар. Бирок ошолордун сиз айтмакчы баарында эч кимисинде Манас атасы жок. Оозеки айткан Манас атасы жок. Бул адамдын акылына сыйбаган, адам кыргыздан башка улуттар муну түшүнбөгөн нерсе. Бул түн ичинде келип Бакай ата Манас атанын кылычын берип, же Манас ата өзүнүн жүзү менен келип, анан эртең менен эле күндөп түндөп Манас айтып калган. Муну жөнөкөй адамга айтсаң, муну эч ким түшүнбөйт. Мына бүгүн жана Дархан айылынан кичинекей бала келди го. Саид. Саид деген 5 жаштагы бала. Жарым саат ушул жерде Манас айтып кетти. Эмне деген керемет? Эч ким түшүнбөйт муну. Ал эми башка улуттарга айтсаң, ушинтип түн ичинде келип, атасы кылыч берип, Бакай ата келип кылыч берсе, айтып атса түшүнбөйт. А биз баракелде болуптур. Эң жакшы экен. Себеби ал биздин чөйчөгүбүздө, казаныбызда бар да. Казаныбызда бар ошол нерсе. Ушул улуу касиеттерди кыргыз элдик эртеден алып келет. Бул кыргыздын өзүнүн бүбүлүгү деп айтабыз. Манасчылыгы, санжарачылыгы, жомокчулугу, тамырчылыгы, кыл тамырчылыгы, далычылыгы деп айтабыз. Ушулардын бардыгы көзгө көрүнбөгөн табияттын мыйзамын кабыл алып, кайып дүйнө менен көзгө көрүнбөгөн дүйнө менен катарлаш, үзөңгүлөш, сапарлаш жашашканында деп түшүнсө болот. Себеби алардын бардыгын кыргыз туюп, билип, алар менен баарлашып, ал тургай дидарлашып келген касиеттер болгондо. Ну, сиз айтпадыңызбы, атың бул өзүнүн атын жазбай, бирде шайдоот деп койгон деп. Туура да, анткени маалыматтын баарын берип аткан ким? Анан кийин ошонун баарын өзүң меники деп алып алган бир чети ал туура эмес болуп калат да. Бул маалыматтардын келиши, кабыл алуу ар кандай түргө бөлүнөт экен да. Ар бир адам ошол маалыматтарды таланттуу адам, касиеттүү адам ар кандай жолдор менен, ар кандай образда кабыл алат экен. Мисалы үчүн кээ бирөөлөрү ушул тирип отуруп эле ушундай көздө отуруп эле кагазды колуна алып, анан ушундай маалымат келе баштайт. Ал маалымат бул энергия түрүндө кирет мээңизге. Мээңизде кирген энергия сиздин касиет күчүңүз менен, рух энергияңыз менен өзүңүз денеңиздеги болгон жана гендеги касиеттердин айкалышуусу аркасында бул материализоваться этип, анан кийин мысль болот, ой болот, анан ойдон сөзгө айланып атпайбы. Значит, тияктан келген энергия бул антиматерия деп койсок, анткени көрүнбөгөн нерсе антиматерия деп аталат да. Ошол нерсени материализоваться этип, мынакей сөз кылып, китеп кылып чыгарып атабыз. Вот ошол жердин үстүндө отуруп, ушундай отуруп алган маалыматтар булар микролабораторияда отуруп алган маалыматтар деп айтылат экен да. Биздин материалдык дүйнө, жер дүйнөсү бул ааламдын масштабын алганда микролаборатория деп айтылат экен. Ал эми жана Бүү Мариям эженин мисалын алсак, ал киши кайыпка чыгып, анан кийин ошол жактан ташып атпайбы эмелердин баарын, сөздөрдү, ырлардын баарын. Бул метод, бул неме макролабораториядан ташып келип жатат деп айтылат экен да. Анткени көрүнбөгөн аалам бизден өйдөнкү турган таза сфера да булчу.
отошол кайып дүйнөлөр макролабораториялар деп айтылат экен. Значит, ошондо эки жол менен маалыматтар бизге келип түшөт экен. А манастырлардын мисалында болсо, алар деле жана биринчисиндегидей микролабораторияда отуруп алып эле жердин үстүндө отуруп алып маалыматтарды алып атат манастырлар. Ошондой деп айтылат да бул китептерде. Бул китепте Жайсаң атанын атым күлгө бергенин маалыматы бар. Бар. Маалыматы бар. Ыртырында жазылыптыр. Шайдоот ата китепти берип атса, ошонун ичине Жайсаң ата атым күлгө маалымат берип атат. Ошол маалыматтар дагы өтө бир копуя сырды каткан маалыматтар экен. Ошонун ичинде Бүбү Мариям эже жөнүндө өтө чоң маалыматтар менен сыймыктануу менен маалымат берген. Ошол эжеңе кандай мамиле кылышың керек, бул эжеңдин өзгөчөлүгү, бул жөнөкөй адам эмес дегендей маалыматтар берилген да. Бул Шайдоот ата менен Жайсаң ата жогорку сфераларда бири бири менен тыгыз байланышта деген келип атат. Эки атаңды бирдей сүйүп окуй бер деп атпайбы, көрдүңүзбү? Эки атаңды бирдей сыйла дейт. Жер илими өңүтү менден келет дейт. Аалам илим өңүтүн Шайдоот берет дейт. Көрдүңүзбү? Жер жөнүндө, ушундай тарых жөнүндө болсо дейт, мен берип турам дейт. Ал эми ааламдан келген мыйзамдар жөнүндө илимдерди Шайдоот атаң берет деп. Туура, бул жерде да ошо Жайсаң атадан келген немелер бар, сабактар бар. Бирок Жайсаң атадан келгендер дал эле Бүбү Мария меженикиндей эки муундан анан жана 11 саптан турат экен да. Эми мен өзүм баягы кызыккандан кийин ар кайсы немелерди окуйсуң да. Мисалы үчүн Рүстөм жөнүндө дастан деген китеп бар. Көрдүңүзбү? Вот ошондо дагы баардык немелер, ырлар эки сап түрүндө анан эки сап анан 11 муундан берилип атат. Гомердин Илиадасын, Одиссеясын окусаңыз алар да ошондой. 11 сап менен анан кийин 11 муу менен 2 сап менен келет да. Анан булар кандайдыр бир өзүнүн мындай энергетикалыкпы, кандайдыр бир кайыптык бир күчү бар окшойт деп ойлойм да. Анткени ыйык аталган немелердин баары ушундай ыргак менен келет да. Бул бир нерсени далилдейт да бул нерселер. Булар улуу уюткудан, улуу чындык уюткусунан келген маалыматтар. Манас, Жайсаң атанын жазганы, Шайдоот атанын бергендери. Муну азыр жалган деп айтууга билбейм кандай адамдын дити барып дити барат. Ушундай карапайым кыргыздын аялзаты ушундай улуу маалыматтарды. Сабагыбыздын баштарында да айттым эле. Бул китептерди жазган мына профессорлор, илимди изилдегендер, окумуштуулар жаза турган тил менен жазылган көп нерселер бар. Жөнөкөй карапайым адамга каяктан келиши мүмкүн? Туура. Каяктан? Же болбосо Бүбү Мария эжеге. Бул өзү медик болсо, медик деле окусун бүткөн, анан кичине табыпчылык менен жүргөн, анан бул каяктан келди? Эмне деген? Ушуну биздин адамдарыбыз билбейм, көрө албайбы же эмне болуп атат. Бирок мунун убагы келет. Туура. Азыр ушинтип тыюу салынганы менен убагы келет. Ал деле ушул жогорку күчтөрдүн таасири менен. Таасири менен ачылат. Сөзсүз боло турган нерсе бул жердин үстүнө келген жаңылык болгондон кийин ар бир пайда болгон нерсенин өзүнүн орду бар. Анын орду жазылып мынакей азыркы күндө дагы жазылып атса керек. Мына Атамгүл 8-нчи жазып бүттү деп айттыңыз э? 9-сун жазылып атат. 9-сун жазып атат. Дагы маалыматтар түшө бермекчи. Ошондуктан ушул болуп аткан жаңылыктардын баарын жана башта айткандай кыргыз бала сөзүн жан дүйнөсүнө кичине төңкөрүш жасаш керек. Өзгөрүш керек. Ойлорун оңдош керек. Каяка баратабыз? Ким элек? Ким болдук? Бул дүйнө эмне болгон? Качан пайда болгон? Каяка барат? Бардык нерсенин аягы бар да. Демек аягында эмне болуш керек деген суроону адам өзүнө салып, ушундай маалыматтардан издениш керек.
Kırgız balası bunun ilgirteden köp köp kılımdarda bunu bağlap özünün kasiyetin kayıp dünyamının kanatlar şeken bağlap oşol doğrudoğu adamdarga oşol uçur çaka baylanıştu açılışlardı aytıp açılışlardı kavarlap gelecekti aytıp ötkün doğrudu aytıp anan uvağında kanday bağıtta boz kerek uşulardın barına aytıp kelgen bizden kalıgıl atabız deyibiz be degele köp bolup kelgen olyalar köp bolgon olyalar köp bolup turdu жана акелер деп коёбуз жети акелер. Ошонун баары касиетти алып жүргөн ушундай улуу адамдар да, инсандар. Биз адамдар кандайбыз? Материалдык дүйнө жашайбыз. Бизге эң биринчи эмне керек? Курсакты тойгузуш керек, туурабы? Денебизди жылуу жумшак алып жүрүшүбүз керек, кыйнабашыбыз керек. Биз жалаң гана ошол денебизди баккан жагын көбүрөөк көзөмөлдөйбүз да. Can dünyası oşurulu vaxta. Can dünyası açıqarşılıkta kalı atkan. Ruh sezimleriyiz, uqtap kalı atkanın. Oşunu sezbeytik emizde. Oşuları gününde bu kitapta aytılat da uşa uaqt geldi. İmçin otu doğru de atılat, kele atkan kılım. Otu doğru degen, otoşol, jana biz murdağı temalar etkinde kemerdin biz küştü energetikal zonasına girip arantan energiya degen bu ot da, ot. Вот ошон үчүн ошол оттордун таазири астында адам затынын болгон шыктарын бар, кайып шыктары деп айтылат да. Жана сиз айткандай касиеттери. Мына биз кыргызстар касиеттүү сатыпбызбы? Эми бардык ошол адам жер үстүндө адамдардын жанагындай шыктары эми ойгоно баштайт экен. Бирок ошону ойготуш үчүн өзүбүздүн ответный реакция керек да бизденчи. Биз ошо умтулуп вот ошол аяндар түшсө, ошолорго маани берип, биз кандайбыз? Азыр мына сөкөс ушундай темалар жөнүндө бул оор темалар. Сөз кылып атабыз. Мүмкүн бизди угуп аткандар айтышы мүмкүн, каякта бир мифти айтып атат, мистика ошондой болмок беле, болсо гана көргөзбөйм ага дегендей. Вот ошондой ойдон биз өйдөрөшүбүз керек уже. Уакыт келди дейт уже. Материянын немесин силерде көп сырларын уже ачып билдиңер, илимиңер өнүктү. Анткени бүт уже баарын билип калыптыр уже, элементтердин бүт баарын билебиз, касиеттерине чейин. Жерди изилдеп бүттүк уже. Бүгүнкү деңгээлде. Бүгүнкү деңгээл. Эми мындан ары жанагы атланттар сыяктуу эле дейт. Уже биз антиматерияны изилдеп башташыбыз керек. Антиматерия деген бизге көрүнбөгөн аалам, биздин дүйнө материя дүйнөсү болсо, бизге көрүнбөгөн аалам антиматерия деп аталат да. Бул китеп ошондой неме менен берет да, сөз менен берет антиматерия. Антиматерия ошол кайып дүйнө. Кыргыздар илгери дейт, эки дүйнөнүн мыйзамын бирдей салып жүргөн. Бирдей алып, вот ошо бирдей урматтап дейт. Ошондой образ жашоолорунда ошондой жашоо жүргүзүшкөн дейт. Эч качан немени аяндарды башка нерселерге маани бербей койбой, ошо табигат менен дайыма аралашып, жуурулушуп эки ааламдын мыйзамын бирдей сактаган үчүн. Ырым жарым кыргызда болгон жана ырым жырымдардын баары бүт баары тиякта болуп аткан процесстер менен байланышуу экен. Бүт жана тушоо кесүү дагы ошол тиякта болгон кугулуштарга, ааламда болгон кугулуштарга байланыштуу. Дагы башка ырым жырымдар көп го кыргызда каада салтында мисалы үчүн үйлөнгөндө даже мына боз үйдүн ар бир уугунун эмелери керегесинин ар бир байлаган чачыктарда ушулардын баарында көп сырлар жатат. Ошолордун баары ачылганда көп нерсе кыргыздардын буюм тайымында болгон сырларга чейин бүт баары ошол китепте аябай окусаңар кенен ачылып берилет да. Bu kasiyetler jönünde aytıp atkanda bu ilgerteden gelatkan kasiyetler emne üçün bugünkü günge çeyin жер каймактагандан бери келаткан касиеттер кыргыздарда жоголбой келатат. Эмне себептен? Техника өстү, прогресс өстү, баары эле өсүп атат. Анан көзгө көрүнбөгөн касиеттер бүгүн керекпи? Ошол эмне үчүн сакталып келатат деп ойлойсуз? Ошол себеби менин түшүнүгүмдө адам
özü özün akылы менен чыгарган мыйзамдар жакын караларда иштебей калат деген нерсе бар. Медицина болобу, техника болобу, бардыгы адамдын өзүнө сиңип ошол касиеттер. Ошолордун бардыгы жараксыз болуп калат. Кыргыздар болсо аалам мыйзамы менен жашап гана келген. Аалам мыйзамын каяктан алган? Ошол көзгө көрүнбөгөн кайыптардан алган. Мына ошону менен бүгүнкү күндө 21-чи кылымда касиеттүү адамдардын өзүнүн аткара турган кызматы өтө зор. 20-чи кылым деп айтылат да, 20-чи кылым бул материалдык, техникалык, илимий өсүүлөрдүн кылымы болду дейт. Ал антиматериянын, кайыптын мыйзамын түшүнүш үчүн биринчиден биз материалдык дүйнөдөгү мыйзам ченемдүүлүктөрүн баарын окуп билишибиз керек болгондо. Кандайча болуп биздин денебизде физиологиялык процесстер жүрөт, акыл эс кандайча болуп өзүп атат, ошолордун баарын түшүнүп алмайынча биз өйдөнкү илимдерди ача албайбыз да, баардык нерсе тепкич менен кетиш керек да. Биринчи класста, экинчи класста окуш керек, экинчи, үчүнчү класс ушундай. Ушундай ирет менен ачылыш керек болгондуктан дейт, 20-чи кылым дейт, илимий, техникалык ушундай өнүгүүлөрдүн жыл эмеси, кылымы болду. А эми 21-чи кылым дейт, духовный өнүгүүнүн жылы болот дейт. Анткени кайра эле баягы мурда айтылгандай, космостон келген улуу күчтүү энергиялардын таасири астында адамдардын жана сиз айткан касиеттери, ино жөндөмдүүлүктөрү, аалам менен болгон байланыштары ушинтип ачылып, майда медерлер ишке кирише баштаганда ошол касиет ачылат экен да. Анан 21-чи кылым духовный өнүгүүнүн жылы болот дейт. Биз азыр эки адам кошулуп сүйлөшсө эле эмнени айтат? Ой, биздин турмушубуз начар, туурабы? Жакыр жашайбыз, балдарыбыз бар, жүрөт ар кайсы жакта жумуш издеп, акча издеп. Биз антип эч качан өзүбүздү ылдый сезбешибиз керек. Зато биз духовный жактан баарынын алдыда жүрөт экенбиз. Эгерде бизге ошондой бакубат турмушту берип койсо, байлыкты, аябай кененчиликти берип койсо, сиз айткандай биздин касиеттерибиз качып кетмек. Анткени биз алаксып калабыз да. Байлыкка алаксып каласың, акчага алаксып каласың. Айтышат го, Кудай Таалам дейт, жаман көргөн адамына байлыкты берет дейт. Анткени ал ошол байлыктын кулу болуп калат. Акчам көбөйтөм, немемди арттырам, байлыгымды арттырам деп жүрүп, ал бардык нерседен кур калат экен да. Духовный жан сезими ачкачылыкта калып атат. А Куранда айтылат го, тиги дүйнөгө барганда бир гана ыйманың жолдош болот дейт. А ыйман деген сөздө көп түшүнүк бар да. Ыйман деген бул сиз экөөбүздүн ойлогон оюбуз, сүйлөгөн сөзүбүз, бири-бирибизге болгон мамилебиз, адамдарга болгон мамилебиз, жашоого болгон мамилебиз, даже ичкен тамагыбыздын түрлөрү, ошол таза тамак ичип атабызбы, ошол тамак бизге керекпи, ашык ичип алдыкпы, же ошо белгилүү керектүү гана өлчөмдө кабыл алып атабызбы, аракты ашык ичип алабыз. Ушунун баардык биздин кыбырган эме кыймыл аракетибиздин баары вот ошол биздин ыйманыбыз. Ошо тиги дүйнөгө барганда вот ошол сиз кандай жашоо кечирдиңиз бул дүйнөдө, вот ошол шыр эле билинип калат экен да. Бир эле карагандан медер, даже медерлер кемер талаасына киргенде деле адамдардын кара ниеттиги билинип калбайбы? Көрдүңүзбү? Значит, ошол кемер талаалары жана күчтүү энергия зоналар ошол жерде деле акыл эс бар дейт. Вот ошол жер мындайча айтканда детектор кылжы болуп калып атпайбы? Көрдүңүзбү? Акыркы 150-200 жылдын ичинде техниканын, адамдын акылынын өсүшү менен адамзат өзүнүн улуулуктан бир топ алыстатып алды. Улуулук ошол руханий дүйнөсү. Бүгүнкү күндө сиз айтмакчы, руханий дүйнө азыр басымдуулук кылып өтүш керек. Болбосо материалдык дүйнө ушундай жогору чыгып кетти, руханий дүйнө таразага салгандагыдай түшүп кетти. Азыр доор алмашуу кезинде
Biz сүйлөп аткан нерселердин бардыгы ошол руханий дүйнө менен материалдык дүйнө теңелиш керек, жок дегенде. Деген маселет болуп атат. Болбосо бардыгы азыр материалдык дүйнө. Дүйнөнүн бардыгы. Кай жерде албаңыз? Азыр биз чындыгында бир жалган дүйнөдө жашап атабыз. Бардыгы жалган бул дүйнөдө. Бийликтегилердин бардыгы жалган. Бийлик дегеним ошол Америка башында тургандар, Европанын башында тургандар. Бизге берип аткан маалыматтардын бардыгы тек гана бир кызыкчылыктар үчүн эле берилип аткан жалган дүйнө, жалган маалыматтар. Биз ошол маалыматтар менен тек эле адамда зат, азыркы күндө жер шарындагы адамзат бийлик башындагылардын берген маалыматтар менен жалган дүйнөдө жашап атабыз. Баары жалган. Болбосо бүгүнкү күндө техникалык өсүш аябай чоң жогору деңгээлге өтүп кетүү мүмкүнчүлүгү бар эле. Сиз жана айттыңыз, бензин мурдагы сабакта бензинди алыш керек, нефтини тиги казыш керек, ошондо бузулуп атат, туура. Азыр суу менен бензиндин ордуна суу менен жүрө турган машинелер пайда болду. Электромобилдер качан пайда болгон? Ушундай ачылыштар табиятка, адамзатка, экологияда таза ачылыштардын бардыгын кызыкчылыктары бар чоңдор деп коёюн. Ошону бийлик кылгандар булардын баарын жок кылып келатат. Көп жылдардан бери, кылымдардан бери көп улуу окумуштуулардын ачылгандарынын баарын жокко чыгарып, өзлөрүнүн жалган гана мыйзамдарын чыгарып, жалган информацияларды берип, адамзат туңгуюкка баратат. Мына ошол туңгуюктарды кыргыздар адамдын акылынан эмес, адамдын көкүрөгүнөн издеген. Көзүң менен көрбөсөң, көкүрөгүң менен тааны. Мына ошол улуулуктарды ааламдан алып, кыргыздын касиет деп атабыз, кайып илимдер деп атабыз. Мына ошолор менен туңгуюктан туура жол таап келген кыргыз бүгүнкүгө чейин жашап келип, өчүп калбай, жоголуп кетпей сакталып келатат. Негизи мен айтар элем, кыргыз жоголсо жер жүзүнөн дүйнө сөзсүз түрдө жоголот. Себеби ошол жара турган тең салмактуулукту кармап келаткан уюткудай кичинекей гана эл. Ушундай себеби жа биз мурдакы сабактарда айткандай 7-чи кылымда келген дүңү менен келген Манас атабыздын касиеттүү уруктары кыргыздардын бардыгына жайгашып туура кеткен. Ошондуктан кыргыздын өзүнүн кайып дүйнөсү бул улуу мыйзам, улуу мыйзам менен жашаган көчмөн дүйнөсүндө жашаган гана кыргыз болуп келген. Албетте адамзаттын дээрлик көпчүлүгү көчмөн болгон башында. Ал эми ошол таза доордо ошол улуу мыйзамдар таза кыргызга гана келип атпайбы? Бул дүйнөлөр баары бир бүтүн дейт. Бирок сфераларга бөлүнүп турат дейт да. Биз жашап аткан сфера бул жердин үстүндөгү сфера да, атмосфера да, материалдык дүйнө. Жердин астында дагы көрүнбөгөн дүйнөлөрдө деле жашоочулар бар дейт. Эгер дейт ошол жашоочулар менен силер дейт мындай көзмөгөз физикалык планда кезигишип калсаңар дейт, силердин жүрөгүңөр аларды көргөндө түшүп калат дейт, алар силерди көрүп жүрөгү түшүп калат дейт. Ушундай образда силер түшүнбөгөн дейт. Биз эми билбейбиз, эми али ааламдын закондорун жаңыдан ачып келе атабыз. Материалдык антиматерия менен материянын дейт ортосунда чек жок дейт. Материя бул жашоонун эң баштапкы формасы, орой формасы дейт, грубый. Анткени биздин денелерибиз жанагы ири медерлерден туруп атпайбы? Ошол ири медерлер майданып кеткенде, кандайдыр бир чекке кеткенде уже алар өйдөнкү сферага көтөрүлөт экен да, аруулугу артты деп айтылат экен да. Биздин аруулугубуз ушу медерлерибиздин чоң кичинеси менен анан жасаган кыймылдары менен айырмаланып турат экен да. Бул медерлер жөнүндө айтканда
Manas Ata'nın denesindeki modeli. Nimesilisme girette, oyma girette. Bayağı artınan anlatıp jönötkende aytıp jönötken bir katı var mı? Qoğurbayga jönötken katında aytat. Artınan anlatıp jürüp birok anın bilbegen özü sırın bilip aldım. Ana eger paydalansan uçurunda Aykölün mert kılasın buruttardın de. Ar juma taŋ atarda jıldız tarap, arulap bütkün boyun dar atalat. Obogo kolun sozup tilek aytıp, oturat oşondon soŋ kuttu karap. Aytkanım özüm görüp gözüm jetken, anan da avalına giret eken. Tögülüp töbesinen teŋirdin keremet nuru tögülüp turat eken. Ошондой кезде көрсөң буртканын оготпөс курч болоттой толку анын эриген коргошундай көлкүп турат. Мертинтет шол учулда жал алган жараат дейт да. Коргошундай эрип турат деген сүрөттөмөсү бар да. Мына ошол жерде жана медерлердин майдаланып кеткендей. Ошол Манас ата дейт, өзүнүн тирүү жашоосунда эле дейт. Ошол эле доор да мындан 1300-1400 жыл мурун дейт. Ошол ата өзүнүн денесиндеги дейт. Бир дагы кыймылдабай ишке кирбеген медери калган эмес дейт. Бүт денеси балкып ушундай көлкүп эрип турчу экен да. Аруулук ушунчалык касиети күчтүү болгондуктан дейт. Ошондой нерсени дейт. Аны алып жүрүш кыйын да. Жердин үстүндө материалдык дүйнөдө майда медерлерди кыймылга келтириш кыйын экен. Майда медерлер кайда кыймылга келет? Жанагындай аномалий зоналарга киргенде, кемерлердин күчтүү кысуу таасирине кабыл болгондо, же болбосо жана кара куюнга окшогон гравитациялык аябай күчтүү энергияга айланууга киргенде, кысууга киргенде Ошондо майда болот экен медерлер. Медерлердин майдалашы үчүн шарт керек. Мындай бир белгилүү бир шарт керек. Атлантидалардын мисалында булар кемер жасалма кемер талааларын жасап лабораторияда. Ошого кирип аномалий зонадан тыш кылды. Анан кийин медерлердин майдалабына кайыпка чыгышып атпайбы? Манас ата доорунда дейт. Жердин үстүндө эле дейт. Ушундай материалдык дүйнөдө бүт медерлерин кыймылда балкылдатып алып жүргөн дейт. Бул мындай феномен дейт. Мурда башка цивилизацияларда дагы бул башка галактикалык масштабта алганда дагы көп да эмне андай бир немеде стандартты башка дүйнөдө дейт э башкан стандарт менен жүрүш дейт э ал аябай немеде бир гана Кудай Тааланын кудурети менен боло турган улусат нерсе дейт да Манас атабыз ошондой феноменди алып жүргөн рух болгон да Аномалий зоналар деп айтып атабыз. Аномалий зоналарга жанагы биздин мазарлар кирет. Аномалий өзгөчө зоналар да буларчы. Ошол кыргыздар ошол кайып дүйнө менен байланыш үчүн мазарларга, ыйык жерлерге портал деп айтылат. Нур түшкөн жерлери деп айтылат ушулардын бардыгына. Кыргыз ошол кайыптан ошол жерлерге барып, касиеттерин дайыма сугарып İşin için tüptöp enerji alıp enerjiyanı bir tüsün verip enerjiyalarını almaştırıp o darıştırıp alardan algan kayra bergendin oşlordun bardığın bugünkü geçeyin oşonu menen saktap kiret. Kırgızstan'da bunda ıyık yerlerdin bardığı ötö köp ekenin bugünkü yerlerde de aytkanbız. Mana oşlordun bardığı bul dağ ушул жараткандын буйругу менен ушул кыргыздын ушул касиети Материалдык дүйнөгө берилгенден баштап ошол жоголуп кетпесин деп ошол аномалий жерлерди берген. Аномалий деген бир кызыгы болот экен. Нур түшкөн жерлер деп айталынчы. Нур түшкөн жерлер. Ошондой касиеттери менен карманып келген. Кыргыздын өгүнө айтып отурдук боз үйүнүн өзүнүн касиеттери, өзүнүн кереметтери жөнүндө. Бул муну бир Ааламдык мыйзам менен жасалганы жөнүндө. Жөн эле жасалып калбаган ыңгайлуу экен, жүктөгөнгө жеңил экен дегенден сырткары бул мунун ичинде чоң-чоң сырлар бар экенин дагы айтып келебиз. Ушул бардыгы
Kırgız alğan elimdin bardığı uşul kayıptan alıp kelgen kasiyetti adamdardın bardığına. Bu kasiyetti adamdardın doğru joğurda aytılgandan 21-ci kılımda özünün ordun tavat degen. Anda mesela bugünkü sabahımız dağı büttü. Vaktimiz daima jetpey kalat. Öte kızıktı olup ketkende. Dağır jol çoğun rahmat. Anda mesela urmattı telegörücüler. Bugünkü bizden jaşoobuz. Ertenki jomok. Alemi bayırkı jomok. Bugünkü çındık. Bar bolunuzdar.